Бүгүн биз импульстун сакталуу законуна маселе иштеп көрөлү. Биринчи маселебиз массасы 2000 тонна поезд түз сызыктуу кыймылдап ылдамдыгы 36 км сааттан 72 км саатка чейин чоңойтот. Импульстун өзгөрүшүн тапкыла дейт. Демек бул поезддин массасы барабар 2000 тонна экен. Демек бул 36 км сааттан 72 км саатка чейин ылдамдыгын чоңойтуп турат. Анда берилишин жазып көрөлү. Берилди. Эм барабар 2000 тонна, бул барабар килограммга айландырсак 2^10^6 килограмм деп алалы. Андан кийин V1 ылдамдыгы 36 километр саат, муну метр секундага айландырсак 10 метр секунда. Андан кийин V2 болсо барабар 72 километр саат. Бул 20 метр секунда. Демек импульстун өзгөрүшүн тапкыла дейт. Импульстун өзгөрүшү дельта p суроо. Демек анда импульстун формула p барабар m^v импульстун формуласы. Демек мында биз биринчи p1 табалы, 36 километр саат кезиндеги импульстун табалы. p1 барабар m v1 барабар эмибиз 2^10^6 килограмм, вбыз болсо 10 метр секунда барабар. 10 метр секунда барабар анда 2^10^7 килограмм көбөйтүлгөн метр бөлүнгөн секунда. Биз биринчи 36 километр саатындагы импульсту таптык. Эми биз азыр 72 километр ылдамдыктагысын табалы. P2 барабар mv2. Демек барабар анда эмибиз 2^10^6 килограмм көбөйтүлгөн 20 метр секунда барабар. Анда мунубуз 4^10^7 килограмм көбөйтүлгөн метр секунда. Демек эми биз дельта p'ны табабыз бул жерден. Дельта p'ыбыз барабар p2 - p1. Демек анда p2 4^10^7 килограмм метр секунда минус p2 2^10^7 килограмм көбөйтүлгөн метр секунда. Демек анда барабар 2^10^7 килограмм көбөйтүлгөн метр секунда. Демек биз поезддин ылдамдыгынын өзгөрүшүнүн импульсун таптык. Анда жообу 2^10^7 килограмм көбөйтүлгөн метр бөлүнгөн секунда. Демек биз поезддин өзгөрүшүнүн импульстарын таптык. Эми экинчи маселени карап көрөлү. Экинчи маселеде замбирек менен ок атты. Демек бул замбиректи карап көрөлү. Мындай дейт, маселенин шартын окуйлучу. Массасы 50 килограмм снаряд 400 метр секунда ылдамдык менен
темир жол релесинде жарыш учуп келе жатып, анын токтоп турган массасы 2 тонна вагонго тийип, анын ичинде калат. Вагон кандай ылдамдыкка ээ болот дейт. Демек, бул жердеги снарядтын огунун массасы, бул жердеги эм барабар 50 килограмм экен. 50 килограмм экен. Бул снаряд бул поездничине кирип, поезд кандайдыр бир ылдамдыкка ээ болот экен. Ээ болот экен. Демек, ошондо поезд кандай ылдамдыкка ээ болду деп бизден сурап жатат. Анда биз берилишин жазып көрөлү. Берилишин жазып көрөлү. Демек, берилди. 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 Массасы, снарядтын массасы эм барабар 50 килограмм экен. 50 килограмм. 50 килограмм. Ал эми поезддин массасы эм барабар. Поезддин массасы, муну эм бир деп коелу, поезддин массасын эм эки деп коелу. Бул 2 тонна экен. 2 тонна экен. Муну килограммга айландырып алалы. Бул 2000 килограмм. 2000 килограмм. Андан кийин октун ылдамдыгы v барабар 400 метр секунд экен. 400 метр секунд экен. Демек, бизде поезддин эми v, муну v1 деп коелу октун ылдамдыгын, v2 бул суроо. Демек, поезддин ылдамдыгы канча деп сурап атат. Демек, анда чыгарып көрөлү. Демек, биз импульстун сакталуу законун формуласын пайдаланабыз. Анда m1 v1 барабар барабар m1 1 кошулган m2. Демек, m1 m2 кошулуп атат поездге. Көбөйтүлгөн v2. Демек, бул жерден биз v2-ни табабыз. V2 барабар v2 барабар m 1 v 1 бөлүнгөн m 1 кошулган m 2. Демек, анда ордуна коебуз, барабар ордуна коебуз. Ордуна койсок m 1-бүз 50 килограмм, 50 килограмм көбөйтүлгөн v-биз 400 400 метр секунда, 400 метр секунда бөлүнгөн 50 килограмм, 50 килограмм көбөйтүлгө кошулган поезддин массасы 2000 килограмм. Демек, барабар. Барабар 10 метр секунда. 10 метр секунда. Демек, балдар карагылачы, ок снарядтын огу поездге тынч турган поездге вагонуна келип тийгенде вагон 10 метр секунда ылдамдык менен алдыны көздөй жылат экен. Демек, жообу, жообу, жообу v2 барабар барабар 10 метр секунда. Эми биз үчүнчү маселебизди карап көрөлү. Үчүнчү маселебиз массасы 500 грамм ракетанын моделинин ичине массасы 50 грамм күйүүчү зат көз ирмемде күйүп бүтөт дейт. Ракета 2 километр бийиктикке көтөрүлөт дейт. Бөлүнүп чыккан газдын ылдамдыгы кандай дейт. Демек, бул ракетанын көтөрүлүү бийиктиги 2 километр экен бул жерде. Ракетанын көтөрүлүү бийиктиги бул жерде көтөрүлүү бийиктиги 2 километр экен. 2 километр экен бийиктикке көтөрүлөт экен. Ал эми бул жердеги күйүүчү майынын массасы эм барабар 50 грамм экен. 50 грамм экен. Ал эми бул ракетанын өзүнүн массасы 500 грамм экен. Модели эми ракетанын модели бул. Ракетан 500 грамм экен. Демек, эми берилишин жазып көрөлү. Берилди. Берилди. М1 барабар
эм бир барабар 500 грамм, эм эки күйүүчү майдын массасы 50 грамм, ал эми аш барабар 2 километр. Демек, бул жерде бизге V1 менен V1 суроо ракетанын ылдамдыгы жана V2 газдын ылдамдыгы ушуну тапкыла деп атат. Демек, бул жерден биз бир-бирдике келтирип алалы. 500 граммыбыз 0,5 килограмм, 50 граммыбыз 0,105 килограмм. Ал эми 2 километрибиз болсо 2000 метр. Анда биз маселени карап көрөлү. Биринчи биз ракетанын ылдамдыгын табалы. Ракетанын ылдамдыгы v барабар тамыр астында 2gh формуласы менен чыгаралы. Барабар. Анда ордуна коебуз. Тамыр астында 2g 10 метр секунда квадрат, ашыбыз болсо 2000 метр. Демек, анда барабар ракетанын ылдамдыгы 200 метр секунда экен. Эми биз бөлүнүп чыккан газдын массасын карайбыз эми. Анда импульсун сакталуу законун жазып көрөлү. М1 V1 барабар М2 V2. Демек, мындан бул формуладан V2'ни табабыз. V2 барабар М1 V1 бөлүнгөн М2. Демек, ордуна коебуз бул жерден. Ордуна койсок, массабыз 0,5 килограмм, көбөйтүлгөн V1'ибиз 200 метр секунда. Демек, V'биз. Ал эми M2'биз болсо 0,105 барабар. Анда ал 2000 метр секунда болду. Демек, балдар, мынакей, биз ракетанын ылдамдыгы, учуп чыгуу ылдамдыгы 200 метр секунда болсо, ал эми газ күйүүчү май күйгөндөгү газдын бөлүнүп чыккан ылдамдыгы 2 метр секунда болот экен. Бул жерде дагы импульстун закону боюнча эки нерсе бири-бири менен аракетке келип атат. Демек, бүгүн, балдар, биз импульстун сакталуу законуна маселе иштедик.